Радар бер, радар бер, силер жака танк кетип атат, эй! Бул тасмада Рамазан Бактияр уулунун акыркы көз ирмемдери. Маркум аталган видеону досуна жөнөткөн. Андан кийин Рамазан менен болгон байланыш үзүлгөн. Жакындарынын айтымында, ал баскынчылар менен аяосуз күрөштө баатырларча курман болгон. Анын сөөгү бүгүн кичи мекенине жеткирилип, акыркы сапарга узатылды. Рамазандын акыркы сапарга узатуу аземине облус башчысы Бакытбек Нарбеков баатырдын үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтып, мекен деп курман болгон баатырды тарбиялагандыгына ыраазычылыгын билдирип, эрдик эч качан унутулбасын белгиледи. Ата энеси Бактияр мырза, Насихат айымдан уулдарыңызды тирүү алып келе албаганыбызга кечирим сурайбыз. Бирок сиздер тарбиялап өстүргөн, жупун үй бүлөдөн өстүргөн уулуңуздар баатырдыкты көрсөтүп, Манас атабыздын урпактары катары Чолпонбай Түлөбердиевдин ушул кийинки келечеги катары эрдикти дагы жаратты. Баатырдын сөөгү бүгүн өзү төрөлүп өскөн Үч Коргон айылына коюлду. Ок! То! Ат! Ок!